Бишкек Хабар YouTube каналынын көрүүчүлөрү бизге ар дайым комментарийге жазышат. Hyundai Sonata үлгүсүндөгү автоуна базарга чыкса тартып койгула деп. Биз азыр сиздерге ушул Hyundai Sonata үлгүсүндөгү автоунаны тартып чыгарабыз. Бул унатуугандар свежий келген, Кореядан келген. Азыр унатууралуу дагы толук маалымат беребиз. Жылы кайсы жыл дедиңиз? 2016. Жылы 2016. Объём? 2. Объём 2. Азыр мен сиздерге büt salonlarını dağı tartıp körsötöyün. Polny elektro paket, multi rul, probek 315.556 kilometr. Naki. Polnaya komplektasiya. Черный кожаный салон. Салон таза. Артқы отургучтары. Sonata үлгүсүндөгү автоуна мага дагы аябай жагат. Баасын канча дедиңиз, байке? 9,5. Баасын 9,5 долларга баалап жатыптыр. 9,5дан кеми барбы? 9,5дан кеми бар. Капотту тартып коёлу. Капот и багаж. Мынаке. Бүт электронный экен туугандар. Газ, мынаке газ установка болгон. Полный газ менен жүрөт. Газ канчара сот кылып атат? 112. Газ 100 километрге 12 литр газ расход кылат. Урматтуу көрүүчүлөр, описанияга биз ушул унаанын ээсинин телефон номерин калтырабыз. Байланышыңыздар. Телефон номерди айтып коюңуз. 0702 74 74 74 70. Ушул телефон номерге байланышасыздар.